Кыргызстан ишке ашырууга белсенген стратегиялык ири долбоорлордун бири Камбаратта биргеси. Мындай чоң гидроэлектростанция куруу тууралуу алгачкы демилгелер Т-80-жылдар эле көтөрүлгөн. Бирок ар кандай бут тосуулар болуп жана кыргыз бийлиги тарабынан чечкиндүү кадамдар жасалбай, кагаз бетинде эле калып келген. Учурда кылым долбоорун Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан менен биргеликте ишке ашырууну көздөп жатат. Буга байланыштуу жол картасына дагы кол коюлган. Камбаратта биргесин курууга камылга көрүү эле машакаттуу иш болду. 2-3 жылдан бери жолдор бетондолуп, аба чуалгалары тартылып, туннель, көпүрө салынып, негизги курулушту баштоого баары даяр болуп калды дешти. Бул жумуштарга бюджеттен 1,5 миллиард сом бөлүнгөн. Дүйнөлүк банк жалпы жолунан $18 миллион берди. Аталган финансылык уюм 3 мамлекетке 1,5 миллиард доллар бөлүүгө дагы макул болуп жатыптыр. Бирок бул талап кылынган сумманын жарымына дагы жетпейт. Камбаратта биргесин ишке киргизүү 4 миллиард доллар деп эсептелген. Акыркы учурда чакан ГЭСтер күндөн, шамалдан электр энергиясын өндүргөн станциялар боюнча иштери жанданганы менен алар жалпы керектөөгө келгенде аз пайыздык көрсөткүчтү гана жабат. Чоң кубаттуулуктагы долбоорлорду ишке ашырмайынча өлкө 3 миллиард киловатт сааттык тартыштыкты оңой менен жое албайт. Бул дефицит алдыда дагы көбөйгөндөн гана үстүндө болот. Анткени улам завод фабрикалары курулуп, жаңы социалдык объекттери салынгандыктан энергетика тармагына ошончолук күч келүүдө. Расмий маалымат боюнча 5 жыл ичинде өлкөдө керектөө 2 миллиард киловатт саатка көбөйүптүр. 2020 жылы 15,5 миллиард киловатт саат пайдалансак, 2024 жылы 17,5 миллиардтан ашкан. Кескин көбөйүү 2023 жылдан баштаган. Так ошол жылы жаңы объекттер катар менен ачылган. Ага жараша импорттоонун көлөмү дагы өстү. 2020 жылы Кыргызстан сырттан 352 миллион киловатт саат электр энергиясын сатып алса, 2022 жылы 2,8 миллиардка жетип, 2024 жылы 3,3 миллиард киловатт саат электр кубатын башка өлкөлөрдөн алууга аргасыз болдук. Өнөр жай тармагындагы керектөө эле 4 жылда 971 миллион киловатт саатка өсүптүр. Демек, бул ишканаларда жумуш жанданды дегендин дагы бир көрсөткүчү. Мен турган жер Бишкек шаарындагы Восточная көмөк чордону. Ордокалада ушул тапта дал ушундай заманбап жабдыктар менен жабдылган көмөк чордондордон 48 даанасы иштеп жатат. Анткени бул заманбап деп атап атканыбыздын себеби буга чейин күч келип күйүп кеткен линиялар же болбосо подстанция көмөк чордондор дал ушул жерден мындай көзөмөлдөнүп турат дагы. Кайсы бир райондо же кайсы бир линияда күч келип көп колдонулар болуп жаткан болсо, башка күч келбеген райондорго которуштуруу иштери дал